Кыргызстан банкта азыркы учурда акция жүрүп жатыптыр. Ошолор менен сиздер менен бөлүшөйүн деп чечтим. Бүгүн эле мен эртең менен туруп карасам бирөө ссылка жөнөттүр. Ошолордон кичине тактап маалымат сурай турган болсом, жөн гана регистрация кылгандыгы үчүн банк 50 сомдон таратып жатыптыр. Азыр мен сиздерге ошол 50 сомду алганды жана ошондой эле дагы кошумча акча тапканды көрсөтүп берейин. Бул жактан азыр мен историяны көргөзүп берейин сиздерге. Мынакей баардыгы тең чын. 50 сом, 50 сом, 50 сом деп баардыгында тең турат. Бул жактан мынакей. Бул дагы скриншот эмес, толук ойдон 800 сом турат. Бүгүн эле түштү 800 сом. Эртең менен баштагам ушул убакытка чейин. Бирок мен ортосунда иштеген жокмун. Болгону регистрация кылганга элдерге жардам бердим ошол эле. Эми кантип регистрация болобуз? Приложенияны көчүрүп туруп регистрация боло турган болсоңуздар акча таппайсыздар. Ошондуктан жакшылап угуңуздар акча түшүш үчүн эмне кылыш керектигин. Баардыгын тең мен айткандай кыла турган болсоңуздар, счетуңуздарга 50 сом түшөт. Андан сырткары ссылка өзүңүздөрдүкү пайда болот, өзүңүздөрдүн ссылкаңыздар. Аны тарата турган болсоңуздар, дагы ар бир катталган адамдар үчүн 50 сомдон түшөт. Эми карап чыгыңыздар. Ссылканы описаниядан же болбосо ушул видеонун комментарийинен табасыздар. Ал ссылка аркылуу киресиздер. Киргенден кийин эле мынакей ушундай бөлүм чыгат. Ал бөлүмдөн болсо ушул жакта идентификация деп турат. Номер жазасыздар. Өзүңүздөрдүн номеруңуздарды мен 996 556 300 339 деген номерумду жазып көрөйүн. Себеби башка номерум регистрация болгон. Так, SMS код келет. SMS кодду жазасыздар. Азыр мага SMS келди. Башка телефонумда болчу, ошондуктан бул жактан көрүнгөн жок. 62 88 62 88. Далени басам. Эми караңыздар, бул жактан сиздер өзүңүздөрдүн паспортуңуздарды загрузка кылышыңыздар керек. Паспорт загрузка кыла турган жер болуп калса эле анан опасный эмеспи? Бул Кыргызстан банктын приложениясы болуп жатат. Коркпостон регистрация боло бериңиздер. Анан паспортубуз эметип атат, шайлоого карата эмеспи? Эч кандай шайлоо пайлоо эч нерсеси жок эле, жөн эле приложенияны таркатыш максатта ушундай акция уюштуруп жатышат. Эң алгач бул жактан негизги бетин загрузка кыласыздар. Мисалы, тартканда туура тартыңыздар. Мынакей камераны тандайсыздар. Мен да паспортумду загрузка кылып коем. Мынакей ушундай сыяктуу кылып туруп паспортты тартасыздар. Ушундай аралыкта кылып, артына ак барак коюп туруп, жакшы кылып тарта турган болсоңуздар, тезирээк өтөт. Андан кийин обратная сторона деп турат, аны басасыздар. Бул жагын тартасыздар. Паспортуңуздарды тартасыздар. Мен карточкам менен көргөзүп жатам, мен паспортумду уже загрузка кылып койдум. Андан кийин продолжитти басасыздар. Баскандан кийин сиздердин данныйыңыздар загрузка болот дагы, өзүңүздөрдүн анкета толтуруп калат. Андан кийин өзүңүздөрдү селфи кылгыла дейт, то есть өзүңүздөрдүн бетиңиздерди тарткыла дейт. Селфи кыласыздар, кылып бүткөн соң анкета полностью толтурулду деп келет дагы, сиздерге SMS код келет. SMS код болсо төмөндөгүдөй болуп кетет. Мынакей карасаңыздар болот. Мага келген SMS бул жактан көрсөтүп берейин. Могундан келди окшойт. Мынакей ушундай сыяктуу нускасы М-банктан SMS келет. Мен акыркы SMS-терди бул жакта кайсыл жакта турганын билбей калдым. Нускасы SMS келет. SMS келгенден кийин ал SMS-ти сактап каласыздар. Андан кийин Play Marketке киресиздер. М-банк деп жазасыздар. Анан бул жакта турган ушул приложенияны өзүңүздөргө жүктөйсүздөр. Бул мобильный банкинг Кыргызстан. Кыргызстандын мобильный банкинг да бул. Анан открыть баскычын басасыздар. Киресиздер. Бул жакка телефон номеруңуздарды жазасыздар. 996 менен жазыңыздар. Акырына чейин угуп туруп кылсаңыздар, анан плюсту жазып салып, анан 0500 деп жазып салып, мен көп байкайм да, регистрация кылгандарда толтура катачылыктар кылышат. 556 мына 996 556 300 339. Андан кийин пин код деп турат. Пин кодду болсо кайсы жерден аласыздар? SMS сиздерге келген. Ошону ачасыздар, 6 цифрлуу SMS болот. Ошону ушул жака жазасыздар. Жаздыңыздар. Андан кийин войти баскычын басасыздар. Баскандан кийин сиздер пин кодду өзгөртүшүңүздөр керек. Пин кодду өзгөрткүлө деп келет. Анан өзгөрткүлө дегенде текущий парольду сурайт. То есть ошол SMS-теги парольду кайрадан жазасыздар. Эң башында текущий парольго. SMS-ти карайсыздар, көчүрүп жазасыздар. Андан кийин ылдый жак жагында новый пароль деп келет. Новый парольго жаңы пароль коесуздар. Кааласаңыздар, мисалы 4 цифрлуу пароль коюп койсоңуздар болот. Анан повторите новый пароль деп турат. Кайталап ошол новый парольду жазасыздар. Парольду жазгандан кийин успешно деп чыгат. То есть сиздер парольду ийгиликтүү өзгөрттүңөр деген сыяктуу болуп келет. Өзгөртүп бүттүңүздөр. Анан кайрадан ушундай бөлүмгө келип калат. Анан ошол учурда деле кайра эле вайтини басып бербей, кайра кайталап заблокировано болуп калат экен. Ошондуктан жакшылап ойлонуңуздар. Мынакей сиз пароль жаңы койдуңуздар. Телефон номеру ошол бойдон калат. Жаңы парольду маяктагы турган строчкада жазылгандардын баарын тең өчүрөсүздөр биринчи. Жаңы пароль жазасыздар. Мисалы жаңы пароль 2021 деп кое турган болсоңуздар, 2021 деп жаздыңыздар, вайтини басасыздар. Ошондон кийин сиздердин М-банктын ичине акча түшүп калат 50 сом. Аны чыгарып салсаңыздар болот. Единица кылып же картаңыздарга которсоңуздар болот. Жакта услугалар көп. Ошонун баарын тең кылсаңыздар болот. Мен азыр өзүмдүкүнөн көргөзүп берейин, кантип чыгарып кетишти.
оплатитти басасыздар, регулярные платежи деп жазылып турат, сотовая связь деп турат, ошону басасыздар, ошка мегаком каалаганыңыздар тандайсыздар, номуруңуздардын 0 жок, 996 жок, мисалы 702 300 339 деп жазасыздар, сумманы жазасыздар, продолжить басасыздар, кетиресиздер, болду, единица түшөт. Бардыгын тең туура кыла турган болсоңуздар акча сөзсүз түрдө түшүп жатат. Акция болсо убактылуу гана. Эгерде бүтүп калгандан кийин видеону көрсөңүздөр, капа болбоңуздар, сиздерге акча жок деген сөз. Мынакей азыр эле 800 деп баштаган видеодо, мына 50 сом дагы түшүптүр мага ошондо. Эми караңыздар, иштейт, мынакей сөзсүз түрдө иштейт. Ошондуктан регистрация болуп, катталып, видеого лайк басып, каналга подписка болуп коюңуздар. Эгерде суроолор болсо, ушул видеонун комментарийине калтырсаңыздар болот. Же кыйынчылыктар жаралып турган болсо, WhatsApp номурга кайрылсаңыздар болот. Бирок болбогон вопросторду жаза бербеңиздер WhatsApp'тан.